Студиябызга арызарманы менен жумасына ондогон адамдар кайрылышат. Акыйкаттык жардам сураган атуулдарыбыздын кайрылуусун коомчулукка жеткирүүнү туура көрүп, алардын кайгылуу тагдырына да ортоктош болуп келебиз. Бул жолу уулунун бейкүнөө өлүмүн айтып, кылмышка шектүүдөлгөн адам дагы деле эркиндикте сайрандап жүргөнүнө кейиген армандуу эне кайрылды. 29-январ күнү кечинде саат 9:30 жылкыны жүктөп, агасы менен иниси эки балам базарга кеткен. Тилек менен тынчтык. Агасынын аты Тилек, экинчи баламдын аты Тынчтык. Анан саат 2 түнкү 2:00 базардан балам абасы ичигин чечем деп таксилерди жака басып кетип, кайра эле келсе иниси жок. Жылкы кармап турган иниси жок. Анан энисин издеп эле базардын ичине кирип, фуралар барат биз жака караколго, токмоктун фуралары. Ошо фуранын жанынан жылкыны табат. Жылкыны таап эле, бул жылкыны кайдан алдыңар, иним жок болуп атат десе эле, 45 000 бербей аткан жылкыны 36 000 сатып алдык деп перекупщик балдар улуу балам айтат Тилекке. Анан ошондон эле энисин издеп такыр таппай, таңга жок мага чалышат. Мама, ушинтип тынчтык жок, издеп жүрөм, жылкысын сатылып кетиптир, арзан эле сатылып кетиптир, келчи деп. Мен үйдөн чуркап эле базарга келдик, келип эле издеп таппайбыз. Жылкынын жанына барып эле ошо жылкы сатып алган жылкынын ээсинен Алмаз деген бала экен сурасак эле, менин инилерим сатып алган бул жылкыны, азыр келишет Покровкадан, күтө тургула деди. Анан күтө албай эле радиорубкага бардым. Аякка заявление берип жазып, аяктан чакыртып таппайбыз. Анан милициясын издедик. Базардын, мал базардын милициясын издеп эле ушинтип бала жок болуп атат, жардам бергиле. Издеп жардам бергилечи десем эле саат 3:00 чейин күткүлө. 3:00 кийин базар тарайт, ошондон издейбиз деди. Ага биз чыдабай эле, такыр чыдабай койдум. Чыдабай эле баламды издеп эле жөнөдүк. Караколдун ГОВДсына бардык. ГОВДга барсак эле Жежуркадан, Жежурный балдардан эле бирөөсү тура калып эле, эже түндө ушул мал базардан тиги бир бала больницага түштү, реанимацияга, ошол жака барып көрүңүз деди. Аяктан чыгып эле больницага бардык. Больницага барсак реанимацияда эч кандай киши жок экен. Айлам кетип эле чуркап, бир эшик ачык туруптур, кире калсам эки врач сүйлөшүп атыптыр. Түндө неизвестный бир бала түштү эле, эч кандай родителдери дагы, бир туугандары да издеп келбей атат. Түндө түштү эле, ошо эртең менен саат 9:30-10 каза болуп калды деп эле. Анан кийин отуруп эле калдым ошол жерден, отуруп эле мен баламды издеп жүрөм деп эле ыйлап ийсем эле, эже ыйлабаңыз, силердики эмес, силердики эмес деп эле мени токтотуп сооротуп калышты. Анан жок дене кийимин көрсөткүлөчү дедим. Кийимин көрсөткүлөчү десем эле подвалда экен, кийимин көрсөм эле баламдын кийими экен. Чыгып эле моргко бардык, моргтон ошо баламды таап алып эле туруп калдык. Албетте, мындай өлүм энеге оор соккулардын бири болгон. Уулунун бейкүнөө көз жумганын көргөн эне жашоонун тар экенине дагы бир жолу көзү жетип, андан аркы кадамдарга белсене киришкенин айтат. Мени үйгө алып кетти, баланы скрытияга алышты. Анан баягы перекупщик Алмаздан милициялар деген кысып сураганда, ошо шектүү деп Темирбеков Рустам деген баланы табышты. Ошол бала морда киши өлтүрүп, анда да мойнуна албай, бул бир группанын балдары, мойнуна албай атып чыгып кетти кыскасы. Ошентип оорусу күчтүү болсо, ээси доого жыгылат болуп, жабырланган тараптын тилеги аткарылган эмес. Адвокат жалдаган кылмышка шектүү жаран эч нерсе болбогондой түр көрсөтүп жолуна түшкөн. Акчанын заман алкынып турганына көзү жеткен армандуу эне үмүт жетелеп бизге кайрылганын айтат. Бул жерден аябай эме болуп атат да, билип туруп эле мени жөн эле басып коюшту кыскасы. Биздин караколдун городской прокуратурасына, областной прокуратурасына, бүт кайсы сот арест берип кайсынсыз чыгарган баарына бардым. Эч кандай жыйынтык болгон жок. Начальниктердин баарына бардым, ГУБДга да ОБДга да бардым, эч кандай жыйынтык болгон жок. Эч кандай жаңылык да айткан жок. Барсам эле калган балдарың аман болсун, өлөр бала өлүктүр, эми тиги мойнуна албай кетти, эми эмне кылабыз деп эле мени кетирип ийишет. Айлам кеткенинен ушул жака келдим, акыйкатты издеп. Көксөм суубай ушул жака келдим.
Бүгүнкү күндө мындай кылмыштуу иштер жүздөп саналат. Анын канчасы акыйкат каралып, канчасы кароого жетпей, чечим чыгарчу соттун балкасы канчалаган сомдорго урулуп жатканын тактоо кыйын. Ошентсе да адам баласы үмүт менен үч көрүнүп жүрө берет эмеспи? Күйүтү ашкан эненин сиңдиси сөзгө аралашты. Мурунда бул бала бир баланы бир орусту өлтүрүптүр да, магазинге сахарга келаткан баланы өлтүрүптүр. Таш менен коюп ушундай эле эме деп айтты да, өзлөрү бүт баары совпадение болуп ушундай деп баягы эме следствие жүрүп атканда совпадение ушундай деп эметип атышты да. Жылкыны да ушул баладан таап атат, жылкыны мен бирөөдөн алгам деп такыр мойнуна албай эле чыгып кетип атат да. Бул жерден адвокат жалдап, адвокат акты караны караны ак кылган адвокат экен. Акчанын күчүнө салтырып гана чыгып кетип атат да. Баягы сотто бир киришип эметип жүрдүк, ошондо да тике караганы эметкени аябай эми зөөкүрүрөөк бала экен да. Анан эми ошондо дагы эже мына биз сурабасак, бизди да сураганга ээ бербей дейт ал балачы, оозуна лезвие сала коюп дейт, өзүн тилип тилибейт, мына мени сабап ушинтип булар деген тиги мойнуна мажбурлук менен эме менен мойнума алдырып атат деп. Ал баладан наша да чыгыптыр. Нашанын да бул өзү органдын кишилери өзүлөрү ушул опер группанын балдары сала коюп мойнума салып атат. Ушул бир кандай бир улика бир эме табыш үчүн деп чыгып кетти да. Ушул эме берсе да ээ бербеген. Эң эле бул башынан тапталган өзү эле бир бул табигый ушундай өскөн бала го. Ушул башка чаптыр. Үч жолу эмеси бар экен да жанагы эме менен темир менен соккон, ушул арт жак соккон деп экспертиза айтылды да. Баягы баары эметип турганда арт жагынан соккон, же карап туруп мындайынан соккондо ири темир артынан тийген, же действительно аркасынан чапканын ушу, же бирөө мындай маңдайынан сүйлөшүп туруп аркасынан тиги чапканы ушул. Бул бала аябай бетий бала. Бул адвокаттын адвокат жалдап отуруп, төрт адвокат жалдап, эң аягында ошо жалдаган адвокаты Арапова Света деген акты караны кылып караны ак кылган аял экен. Ага только акча эле керек экен да. Бул кармалганда да, Рустам кармалганда да кийининде кан бар экен да. Жатпаса ошо канды да жойбодубу аягында? Каны жок болуп чыкпадыбы? Ал эми бул окуя боюнча иликтөө жүргүзүп, жыйынтык чыгарчу органдын өкүлдөрү иштин улантылып жатканын айтышат. Кара Кол шаардык ички иштер башкармалыгынын кылмыш иликтөө бөлүмүнүн жетекчисинин орун басары Мирбек Табалдиев. Белгисиз адамдар аркылуу киши колдуу болуп, тынчтык аттуу жигиттин каза болгону чын. Шектүү деп кармалган Темирбеков Рустамды камакка алганбыз. Бул жигит мурда соттолгондуктан абдан тажрыйбалуу экен. Биздеги далилдерди жокко чыгарып кетти. Бизде дагы илинчектер бар, бирок биз аны айтпай туралы. Буйруса жакынкы арада кылмышка шектүү өз жазасын алат деп билдирген. Коом өзгөрүп, адам тагдыры арпанын калдыгындай кароосуз калган учурда иштен күйгөн кыйын эле. Аны ушул сындуу энелердин көз жашынан эле түшүнсөк болот. Айтаарыбыз, колу менен кылганы моюну менен тартуу кылмышка шектүүнүн эң биринчи кадамы. Андыктан чыныгы күнөөкөр өз жазасын эртеби кечпи аларына үмүт арталы.